Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары! Бүгүн биз сиздер үчүн портерлердин бааларын билип беребиз. Андыктан биз менен 10 мүнөт бою бирге болуңуздар жана ошондой эле каналга подписаться баскычын басып коюуну унутпаңыздар. Алдыга карай биз өзүбүздүн чыгарылышыбызды баштадык. Портер 1 үлгүсүндөгү автоунаа, чыгарылган жылы 2003-жылы чыгарылыптыр. 2,5 объем, 9-10 литр расход, механика. Баасы 510 000 сом, кеми бар. Алуучулар үчүн 550 менен 38 83 30 номерине чалып байланышып, кененирээк маалыматтарды билсеңиздер болот. Жана ошондой эле биздин каналга бир жеңден кол, бир жакадан баш чыгарып, каналга подписаться баскычын басып коюуну унутпаңыздар. Ар бир катталган подписчик үчүн биз сүйүнүп, качествону жакшы жакшы портерлерди, машиналарды тартууга аракет кылабыз. Мына, арткы жактары бүт машина свежий экен, жаңы экен. Мына, салондун ичи жаңы, көрсөңүздөр болот. Мына, мотору жактары. Артында спальныйсы менен бекен? Спальныйсы. Артында могу спальныйсы менен экен. Так, Портер 2, 2008-жылы чыгарылыптыр, 2,6 объем экен, объему. Автомат, 78 менен 52 94 16 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Портер, көрүп турганыңыздардай эле, 2008-жылы чыгарылыптыр, жаңы экен. Мына, артында төрт орундуу Портер экен. Мына, арткы жактарын да ачып көргөзөбүз. Мына, иштери анча мынча той пойго барганда дагы артына кой жүктөп алып эле төрт адам отуруп алып кете берет. Кандайың бар? Макс. Мына, арткы жактары нарашкалары менен бар экен. Мына, түктөрүн көрсөңүздөр болот, эч кандай чириген жери жок. Жаңы автоунаалар, жаңы портерлер. Жана ошондой эле бортунун ичин да сиздерге көрсөтө кетели. Мына, бортунун ичи. Кайра эле сиздер менен алдыга карай 2003 окшойт, а? 2003-жылы чыгарылган Портер, 2,6 объем, 8-9 литр расход. Коробкасы механика, аны айтыштын эле кереги жок. Баардык эле портерлер механика болот негизинен. Алуучулар үчүн 554 менен 14 00 41 номерине чалып байланышсаңыздар болот. Сырты 2003, бирок жакшы абалда экен. Мына, портердин баллондору да жакшы состояниеде экен. Гаражкасы менен экен. Мунун баасы 480 000 сом. Алуучулар болсо, кызыккандар болсо, төмөндөгү айтып өткөн номерлерге чалып байланышсаңыздар болот. Азыр сиздерге ички абалын көрсөтүп беребиз. Силердикиби? Мына, ички абалдары таптаза кылып жууп, баардыгын шикарно кылып коюптур. Мына, ич жагы бүт баары сонун. Арткы жактары спальный менен экен бул дагы. Анча анча батпай калган адамдар бул жака чыгып кете берет да. Достор, могу сиздерге могул жаңы Портер 2, жылы 2016 экен, 11 000 доллар. Свежий экен, жаңы келген, состояниясы жакшы. Кызыктыргандар болсо, могул номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Ичин ачып көрөбүз. Ичи кожаный салон, состояниясы сонун экен, көрүп турганыңыздай эле. Свежий берген окшойт. Арт жактарын көрсөтүп кетели. Арт жактары кичине заң баскан, ал эчтеке болбойт. Кызыктыргандар болсо, чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Эскерте кетели, 11 000 доллар деп турат. Портер 2, 2016-жылы чыккан выпуска, 11 000 доллар. Кызыктыргандар болсо, могул номерге чалып сүйлөшсөңүздөр болот. Состояниясы өтө жакшы, эч кандай чириген жерлери жок. Артында мондай палаткасы бар, суу кирбейт. Палаткасын көрүп тургандай, аябай жакшы жасаптыр. Жамгырда да, карда да жүрсөңүздөр болот. Аха. Чириген жерлери жок, запаскалары жайында экен. Сиздерге ичин ачып көрсөтөбүз. Ичи жазбы? Жерденби? Кожаный салон. Ичи кожаный салон. Салон ичи аябай сонун экен, көрүп турганыңыз, артында спальный менен. Баасын эскерте кетели. 11 миң доллар, 2016 жыл выпуска. Портер 2, год выпускасы 2004, двигатель объему 2.6, расход 8.9. Кызыктыргандар болсо, могул номерге чалып сурасаңар болот. Артында наряжкасы менен баардык нерселерди жүктөп ташысаңыздар боло берет. Көрүп турганыңыздай эле, состояниясы өтө жакшы, эч кандай чириген, саргайган жерлери жок. Алдын деле көрсөтө кетели. Состояниясы жакшы экен. Кызыктыргандар болсо, чалып сурасаңыздар болот. Баасы эсепте кетели, 480 миң. Бунун артында пассажирный сиденьеси да бар экен, кожаный салон, көрүп турганыңыздай. Салон состояниясы жакшы. Алдында ачып көрсөтөлү. Алдыда кожаный салон, салон ичи аябай жакшы. Көрүп турганыңыздай, сонун экен. 480 миң, эскерте кетели. Портер 2. Кызыктыргандар болсо дагы, могул менен сүйлөшсөңүздөр болот, көрүп турганыңыздай.